Москвада мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москва бар, туугандар. Сиздерге дагы бир жагымдуу, жакшы жаңылык менен сиздерге бөлүшүп кетели. Эртең, Кудай буйруса, пятница күнү, жума күнү, 6-октябрь болот экен. Ушул Ош кафесинде ачылыш болот. Саат 1ден баштап 3кө чейин бекер тамактар берилет, туугандар. Андыктан келип, тамактанып, батаңыздарды берип кетсеңиздер болот. Себеби булар көптөн бери иштеген чайкана, негизи кафе. Өзүңүздөр көрүп, мына, Халтуринская улица 11 ада турабыз. Бул метро Преображенская площадьтен келгенде примерно 5-7 минут пешком. Алдында мына Саммой бар, 24 саат таксиде иштеген биздин мекендештер билет. Ошол адресте жайгашкан кафе. Ош кафесинин өзгөчөлүгү, азыр жаңы ремонттон өтүп, туугандар. Ичине бир тандыр менен мангал койдук дейт. Свежий шашлыктардан баранина, говядина, курица жана люля кебаб бар дейт. Ошондой эле өзгөн самсасын ачышыптыр, туугандар. Мына, чоң кылып жазып койгон. Өзгөн тандыр самсасын ачыптыр, жаңылык. Андыктан ушул кафеге келип тамактанып кетиңиздер. Тамактары халал, ширин. Мына, бир катар меню менен тааныштырып кетели. Мына, бул жерде эмнелер бар? Выпечкалар бар. Буюрса, шаурма халал, кофе чайлары менен. Андан сырткары мына шорпо, лагман, мастаба, көзө шорпо, жаркоп, оромо, заказной пловдор да, заказ берсеңиздер болот. Номерлер, телефон номерлерин коюп койгонбуз, ошол номерлерге жазып, чалып, WhatsApp'тан 24 саат, Telegram'дан чалып, жазып, заказ берсеңиздер болот, туугандар. Биринчи эле көпчүлүк баягы биздин таксисттерге кызык эле жери машина менен экен да. Мына, бул жерде Саммой бар, туугандар. Саммойдун парковкасын көрдүңүздөр кенен. Мына, парковкалар кенен. Бул жерде биринчи парковка бесплатный. Андан соң мына ушул даректин тушундагы үйлөрдүн парковкасы бар. Мына, көрүп турасыздар, машиналар коюп, ал жерлер дагы бош. Кааласаңыздар, ошол жерге койсоңуздар болот. Андан сырткары мына жолдун бул бетинде дагы бир 40-50дөй машинеге парковка бар. Мына, таксиде иштеген, машина минген биздин мекендештер келип, кеңири парковкага коюп кетсеңиздер болот. Бесплатный парковка. Негизи эле бул жайгашкан кафе кичине эле, чакан кафе. Ичинде көп деле орундук жок, бирок чакан, өтө уютный кафе. Ичин дагы бир көрсөтө кетели, туугандар, кухнясын, ичини. Азыр ичинде адамдар бар экен. Мына, үстүрттөн эле бир көрсөтө кетели. Бисмилла. Ассалому алейкум. Мына, туугандар, өзүңүздөр көргөндөй, чакан кафешка. Мындай жакшына кыргыздын сүрөттөрүн коюп, комуздарды коюп жасап койгон. Ичи уютный. Андан сырткары мына Кыргызстандын суусундуктарын коюп, холодильник иштеп турат. Кыздар жүгүрүп жүгүрүп кызмат кылат. Эми сиздерди кухня менен дагы тааныштыра кетели. Мына, туугандар, анда сиздерди кухня менен дагы бир катар тааныштырып кетели. Ассалому алейкум, жигиттер. Иштер жакшыбы? Тамактар болуп атабы? Кызмат кылып атасыңарбы? Мына, төр жагында, туугандар, жаңы мангал коюшуптур, мына, жап жаңы. Прям жаңы. Ушул жерде буюрса шашлыктын түрлөрүн кылышат. Баранина, говядина, люля, андан сырткары тоок шашлыктары болот мына. Тамактар свежий даярдалып, бышып жатат. Мына, бул жерде өзгөн күрүчүндө өзүбүздүн плов. Андан сырткары мына, өзүңүздөр көрүп, жаңы тандыр коюлган. Буюрса, өзгөнүн самсасын келип, ысык, свежий жеп кетсеңиздер болот, туугандар. Туугандар, постоянный клиенттерден бир ооз сурап коелу. Ассалому алейкум. Иштер жакшы экен? Ден соолуктар? Таксиде иш кандай болуп атат? Жакшыбы? Я, машалла. Мына, кафенин тамактары кандай? Көптөн бери келесиңби? Ооба, көптөн бери эле келем бул жака. Тамактары арзан, даамдуу. Арзан, а? Арзан, а. Чөнтөккө жакшы элеби? Чөнтөккө жакшы, курсакка дагы жакшы, даамы дагы өтө сонун. Мына, туугандар, машинадан түшүрбөй эле сразу интервью алып койдук. Иштерге ийгилик, укам. Каерден болосуң? Оштон. Оштон каерден? Ортодон. Ой, молодец. Иштерге ийгилик. Мына, туугандар, өзүңүздөр көргөндөй, «Чакан Ош» кафесине сиздерди күтөбүз. Тамактары ширин, даамдуу. Адресин дагы бир кайталай кетели. Мына, Халтуринская улица, 11А, метро Преображенская площадь. «Ош» кафеси сиздерди буюрса күтөт. Бөтөн жерде аман болуңуздар, туугандар. Туугандар, ал эми чек ара маселеси боюнча Мухидинге кайрыла бересиздер, номерлер экранда.